Андан кийинки жупту чакыралы, туугандар. Бүгүнкү айтышыбыздын соңку жуптары десек жарашат. Алдыңыздарда Жылдызбек Төрөканов, атаандашы Нурсултан Малдыбаев. Айтыш. Колдоону көрүп атасыңар да. Жантышкылачы дейт. Ынтымактуу бололу, байке. Ынтымактуу бололу дейт. Комузду алып колдорго, оозунан кептин сүйлөйлү. Эй, Валя. Кошулуп алып элдерге, биз дагы чогуу дүрбөйлү. Эртерээк ырды баштабасам, эки жаат кылып элдердин айтыштырып жүрбөйлү. Эми биз кара бырдайлы тескей менен күнгөйдү. Мына бул эл бар үчүн көңүл ток, эл болбосо демим жок, эл бар үчүн колдогон эч нерседен кемим жок. Төрттүккө чыктым, миң шүгүр, төгөргө кайдан кебим жок. Буйруктан экен баарысы, бул сөзгө бир да шегим жок. Күрүгү түшүп, дагы да күлүктөрүң сүрөп кой, 14тө минтип финалга күндө эле чыккан жерим жок. Эй, Вали. Эми бул финал деген бакыт экен, калкым, бийикке чыккан такт экен. Финалга чыккандан кийин бүгүн айтышпай койчу чак бекен, тартышпай койчу чак бекен. Атаандашым Нурсултан, бул дагы акындардын асты экен. Көбүрү ырдап, Нурсултан, көңүлүңөрдү таптечен. Жана Жамайкада экөөң чыкканда, карачың, элибиз жабыла колун чаптечен. Маңдай тескей экөөбүз маанилүү айтыш куралы, буйруса, маанайыңыздар жакшы экен. Эй, Валя. Алдыда лотереяң ойнолду, ага баарыңар назар салдыңар. Байгенин утуп алгандар ай жылдыздай жандыңар. Силер кандайсыңар бактылуу, биздей айтышпай туруп алдыңар. Жана мен Болот менен айтыштым, болушунча тартыштым. Көтөрүп ырдап бокемдин көңүлүн бир аз жаркыттым. Жана сен Жамайка менен айтыштың. Мына бул жалпы элимди балкыттың. Көрсөтөлү биз дагы мына көркөмүн улууң айтыштын. Мына бул мекенди сүйүүң ыймандан. Мунун мааниси такыр башкараак. Мекенди сүйүү кыргыздын биринчи тилин сүйүүдөн башталат. Дилин сүйүүдөн башталат, элин сүйүүдөн башталат, жерин сүйүүдөн башталат. Манастай болгон эң узак жомогунан башталат. Анан мекенди сүйүү кыргыздын обонунан башталат. Жана Нурсултандай инимдин казакча чыккан кайрыгы. Казак же кыргызчага, Нурсултан, жан дүнүйөң жардыбы же закымдап келип калдыбы? Арстанбек бабам айткандай, замананын тардыгы. Сен Арстанбектин уулусуң, 500 күү черткен бабаңдын нуке беш күүсү жукпай калдыбы? Казакча салып ырдасаң, кабагыбызды муң чалат, кыргызча салып ырдасаң, мына бул жүзүбүздү нур чалат. Азыр кыргызча ырда суранам, казактын ырын салсаңар, калктын ырын ким салат? Талпынып чыкты жаш балаң, эми тамчыдай тамып таш жарам. Казакчаң обон салат деп, жике, ыңгайсыз кылдың сахнадан. Алымкулгалык обонун мен 6 жыл мурун жаттагам. Бул сөзүмдү далилдеп, кыргызчаң ушул обонду салып чыктым го сахнадан. Кыргыз, казак деп бөлүнүп, Нурсултан артка качпаган. Кезинде бир данды бөлүп экиге, бир туугандыкты, билесиз, Жусуп атам баштаган. Казактын кайрыгын салганды мындай кой, кайран Жусуп атабыз казакты түгөл сактаган. Эй, баракелде. Алаканыңа байралып, калкым, айлыңа, алдыңа келдим кайралып. Жылдызбек байкем экөөбүз филармониянын залында далай ирет сайрадык да, таңдайга тишти кайрадык. Элим, финалга чыгып турамын, сен Болотту байкасам, мен Жамайды жайладык. Бирок кайрадан Жылдыз байкеме келдим окшойт байланып. Төкмакыным деп нукеңди төбөсүнө чыгарган ушул элимден кетем айланып. Эй, Валя. Жылдызбектей байкебиз бул ар бир ишке чебер го. Өзүң карап олтурсам, бул Ала Тоодон кенен го, Ысык Көлдөн терең го. Үйүмдө кара Нурайым менин тамак ашымда белең го. Жанагы кара Жамайка, ал кадимки Жамай жеңем го. Эми дагы чыккан сахнага бул кара Жылдызбек деген эрең го. Кайран гана Кудайым мени каралар менен тытышып жата берсин деген го. Ал ырас, кара кыз бар үйүңдө, Нукебай, көргөн камыңды. Кайсы айтыш болсо, унутпайсың үйүңдө кара жаныңды. Анан да жана Жамайка менен бир чыгып, эң арнадың далай сабырды. Сен каралардан чоочуба, сенин каралар ачты багыңды. Акын кылып жараткан моюнга оор милдетти жүптөгөн. Ортобуздан ак иниң ушундай урмат сый болсун бүтпөгөн. Урмат сый болсоң ортодон, анан жакшылык келет жүздөгөн. Сен кара, кара, кара деп караларга тийишпе. Кадимки Жусуп атабыз бир кезде кара кыргызды түптөгөн. Азыр, Нуке, билесиң, биз көркүнө карап иш кылып, көңүлгө болдук кайдыгер. Жалаң өлгөндө мактап адамдын, өмүргө болдук кайдыгер. Турганына сүйүнүп, балага болдук кайдыгер. Ырбаса да тим коюп, жарага болдук кайдыгер. Жети атабыз жаткан жер, жети обулуз баткан жер, жерге болдук кайдыгер. Эптеп күнүн көрөт деп, элге болдук кайдыгер. Каалаганга тепсетип, кааласаң алып кет дешип, төргө болдук кайдыгер. Көрүнгөнгө булгатып, көлгө болдук кайдыгер. Ак сүтүн актап койгонсуп, апага болдук кайдыгер. Акыл сөзүн эшитпей, атага болдук кайдыгер. Байлыкка гана таянып, азыр биз батага болдук кайдыгер. Ал эми Жусуп атабыз, ал өз ишинен ак болгон, сагызгандай сак болгон. Жусуп атабыз да калайык, кайдыгерлик жат болгон. Жолдошу Сталин жыйынга 5 мүнөт кечиктиңиз деп, ал кишиң убакытка да так болгон. Бир мисал айтсын балаңыз, бийиктен туруп караңыз. Азыр саат 5ке тойго чакырса, ал жака саат 7ге барабыз. Кымындай бугаң уялбай, баарысын кыргызча деп калабыз. Убакыттан уттуруп, ушул да биздин санаабыз. Каныбызга сиңген деп, карттанып кеткен жарабыз. Так болуу жактан келгиле, журтубуз үчүн иштеген ошол Жусуптан үлгүң алабыз. Эй, баракелде, сөз эмес бекен. Нурсултан, сиз менен жыйынтыктайлы. Анда жыкемдин демин улайын, байкең, өзүңдү таяп турайын. Кара кыргызды айттыңыз, эмиң айласын кандай кылайын? Эптесем да, калкым, мен ушул кырдаалдан чыгайын. Туураң айтты байкебиз, мен ал айткан кебиңди улайын да, асыл кеп деп угайын. Мисалы, кара казаның очоктон түшпөсөң экен ылайым. Үйүмө барган кезиңде мен да кара нанымды сунайын. Мисалы, караларды ар дайым кадырлуу кылган Кудайым, тек гана кара ниет адамдан бизди сактаса болду, Кудайым. Ай, Вали. Эми кылымдан кылымга арыткан байке, кыргызым кандай даанышман. Мурунку балдар ат минип, тизгинден колу карышкан, азыркы балдар пабж ойноп, соткадан колун карышкан. Кайран Жусуп аталар бирлигин ойлоп, журтунун билимдин отун тамызган. Азыркы биздин адамдар бирдигин ойлоп, сотканын бири бирине чалышкан. Мурда шамдагай биздин жигиттер шамал менен жарышкан, хайп жасап, азыр калп эле лайктары менен жарышкан. Анда биздин аталар тарыхын ташка жазышкан, азыр калемден алыс колдору комментарий жазышкан. Азыр чүкөнү билбес балдар көп, чукулап сотка басышкан. Бир бөлмөдө жатышкан, а биз бир бөлмөдө жатканда, чукулап сотка басканда, биздин кайран аталар бир өлкөнү басышкан. Тегиңди бузар бир күнү телефондун зыяны. Телефондон чыкпаса, тепсе темир үзгүдөй тектүүлөр бизден чыгабы? Азыркы балдарыбыздын алп Манас болсун ураны да, китеп болсун унагы. Айланам байкем Жылдызбек, мен өзүңүз менен, карачы, өнөрдө бирге тура алам. Эң алгачкы устат болгонсуз, мен анын айтуудан кантип уялам? Балапан кезден өстүрүп, мына баш көтөрткөн бул адам. Жылдызбек байкем жанында тар болуп калат бул аалам. Айланайын агайын, Жылдызбектей байкебиз баш байгең алсын, суранам. Бул баш байгең алса эгер, мен өзүм алгандай кубанам. Ай, баракелде, чоң рахмат, Жылдызбек. Жаркыратып сахнады бул иним, тилимди байлап таштады. Эмиң агылсын деймин, жылдыздан асыл ойдун саптары. Менин жүрөгүмдү жылытты тим элең устат деп мындан айтканы. Кубанычым тим эле батпай турат коюнга. Мурдаң устатым деп айтчу эмес, акырың алыптырсың моюнга. Нурсултандай инимдин калыстар устаты бар алдыңда. Мен дагы нукебиз менен, карачы, бирге чыгып жандым да, бирге чыгып калдым да. Эми шагымды сындыра көрбөгүлөң ушул шакиртимдин алдында. Анан жердин айттың кандайын, мурункуң элдин айттың кандайын. Мына мындай сахнадан биз жолукпайбыз ар дайым. Мен дагы ырдап берейин, мекенди сүйүүң ыймандан ачкым келип турбайбы, көкүрөктөгү сырлардан баскым келип турбайбы, өнөрдөн бийик кырлардан мен дагы айтып берейин, анткени мекенди сүйүүң ыймандан. Өткөндөн ойлонто турчу кеп айтты мага Кытайдан келген досторум. Алардын эмне дегенин мен алдыңа келди коскогум. Чындык бардай карасам, калкым, алардын айткан кебинде кыйналбай жашасаңар болот дейт. Кытайлардын элинде, жунголордун жеринде каалаган машинаңды даң аласың, кааласаң үйдү саласың. Жашообузга керектүүнүн баарысын ошол жактан табасың. Кыскасы, кыйналбай жаның багасың. Бизде каалагандын баары бар, бирок эркиндик жок дейт. Бир гана капастагы кушка окшоп жашап жүрбүз тим гана деген сөзүң алардын чоң сабак болду бул мага. А кыдырып көрсөк дүйнөнү, азыр кыргыздай эркин өлкө жок. Биз каалагандай жашайбыз, бизде болбойт деген нерсе жок. Олтуруп алып үйлөрдөн кааласак ажоолорду да сөгөбүз, айрандай сүт кадырларын төгөбүз. Кааласак олтуруп Фейсбукка жашынып ушактарды да тытабыз, кааласак чыгып алып абактан вертолет менен учабыз. Бирок эркиндигиң болбосо, бул эң эле бүтпөс муң кайгы. Бакыт бул байлык, бийлик эмес, чыныгы бакыт адамдын көрсөң эркиндигинде турбайбы. Эркиндиктин демекпиз, калкым, кадырын билип сыйлайлы. Кезинде биз үчүн өлгөн асылдар Төрөкул, Жусуп, Касымдар, анын азыркылар көргөн жок. Кейитип кыргыз уулдарын ал кезде кепиндеп дагы көмгөн жок. Жусуптай баатыр аталар журтум, журтум деп жан берген, алар өз башың үчүн өлгөн жок. Эркиндиктин кадырын, калкым, эрекче сезип жашайлы. Кээдең элирип кетпей жөндөн жок. Эркиндик бабаларымдын кан жаны менен келиптир. Эгемендик кыргызга жөн эле жерден келген жок. Ай, Вали, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байке, келечекти ойлойлу, комузду колго толгойлу, кооз ырлардан болжойлу. Баш байгени ыйгардым, байке, кенен болсоң болбойбу? Кең болгон жандар кем болбойт, жок десе мени биринчи деп койсоң болбойбу? Чоң рахмат, аман болуңуздар. Жылдызбек болду окшойт. Нурсултандай балага алакан колду чабалы. Алкынып турган тулпарды алдыга сүрөп баралы. Мен чечпем, иним, ал жагын. Нурсултандай инимди гана анда биринчи кылып алалы. Чоң рахмат. Өзүңөр акын, өзүңөр калыс дегендей. Азыр болсо калыстар тобун карайлы. Баа берип баштаңыздар. Нурсултан Малдыбаев инибизге берген бааңыздар 1, 9, калганы 10. Ал эми Жылдызбек Төрөкановго берген бааңыздар баардыгы 10. Ошондо Кубат Тукешевдин баасы баардыгы 10 болгон. Айтыштын көптөн бери келаткан эрежеси: кайсыл учурда байгеси тең болуп калса, жаш улуусуна берилет. Кыргыз жаш улуусунун аксакалын, бийигин сыйлап келген. Ошондуктан Жылдызбек менен Кубаттын упайы тең экен, жаш улуусу баш байге алат.